Адамдык капиталды өнүктүрүү жана алдыңкы глобалдуу стандарттарды киргизүү, Астана эл аралык каржы борбору дүйнөлүк деңгээлде актуалдуу болуп турган багыттардын дараметин өнүктүрүүгө өзгөчө салым кошот. Ушул максатта бул каржы институтунун алдында үзгүлтүксүз кесиптик билим берүү бюросу түзүлдү. Ал жергиликтүү адистердин каржылык билимин жогорулатууга жана инвестициялык сабаттуулукту ачууга мүмкүнчүлүк берет. Ошондой эле өлкөдө жалпы сертификациялоону өркүндөтүү пландалууда. Бүгүнкү күндө катышуучулардын биринчи агымы 2,5 миң адистин кесиптик чеберчилигин жогорулатууга киришти. Алар алдыңкы серепчилерден билим алып жатышат. Чет элдик серепчилердин айтымында бул кубантарлык иш. Мындай чаралар Казакстандын инвестициялык жагымдуулугун жогорулатууга шарт түзөт. International financial reporting standards are key to develop the trust of investors. Каржылык эсепке алуу ишине эл аралык стандарттарды киргизүү биринчи кезекте инвесторлордун өлкөгө болгон ишенимин жаратууда. Казакстанда жүзөгө ашырылган МС фондун стандарттары конкреттүү талаптарга негизделген. Ал US GAAP сыяктуу жөн гана бухгалтердик эсеп эмес. Бул тармактын негизги талаптарына ылайык стандарттарды түзүү көптөгөн мүмкүнчүлүктөрдү ачат. Ал тез жергиликтүү шарттарга ылайыкталган, бирок изилденип жаткан стандарттарга жооп берген кесипкөй адистер үчүн зарыл болгон экосистеманы калыптандырууну талап кылат. Бул тышкы аудит алардын ишине тиешелүү. Preparer of financial statements and external auditors, but I think this is happening and will happen even more. Жалпысынан алганда бюро 5 миңден ашык адисти кайра окутууну пландоодо. Анын аркасы менен АЭКБнын экосистемасында жана жалпы эле өлкөнүн кадр резерви түзүлөт.